Баягы эле коррупция боюнча да, Кыргызстандагычы коррупция жокко чыкпай атат. Бүт жер коррупция. Ошондой эле элдер келген, элдин баары ошол немеге да, коррупцияга да. Мынакей, соттор акча алат, милиция акча алат, медицина акча алат, мектептер акча алат, бүт жерде акча алышат. Алмаз Акунжанович, президент башында баштаганда жакшы баштаган, туура баштаган. Азыр деле жумуштары жакшы жүрүп атат, бирок өйдө жакта, Алмаз Акунжанович, ылдый жакта бүт мурунку кандай болсо, ошол эле бойдон. Бизге жанагы немелерди токтотуп бергилечи, могу китеп мафиясын токтотуп бергилечи, хотя бы ошону токтотуп бергилечи. Жыл сайын китептер алмашат мектептердечи. Ал жерде бирөө отурат, бирөө акча таап атат. Неужели бир да министерство ушуну көрбөй эле ушул күнгө чейин? Жыл сайын жаңы мектептерди, китептерди сатып алдыртат. Могу подземкага барыпчы, аны бирөө печатать этип атат да, туурабы? Эмне, мамлекет печатать эте албайбы? Эмне, жөн эле көзүн жумуп жүрөт бир киши буга, анткени бир киши мындан акча таап атат. Ушул жерди эле айтып атам, башка нерсесин айтпай элем. Соттор кандай элдерди ыйлатып атканын айтпай элемин, милиция кандай элдерди ыйлатып атканын айтпай элемин. Медиктер вообще акчасыз эчтеке кылбай калды азыр, Алмаз Акунжанович, эчтеке кылбайт. Акча бермейинче медиктер эчтеке кылбайт азыр. Фарм жагын карагыла, азыр бүт кыргыз фармга өткөрүп койгонсуңар. Байкуш медиктерде дагы чындык бар, айтып атат, азыр кыргыз фармдын антибиотиктери жардам бербей атат дейт. Ага да ишенем мен, анткени биз өзүбүз бир нерсе кылабыз дегенден кийин эле болду, ошол жер бүттү да, ошол менен жаба берсе болот ошол жердичи. Мына, 1-сентябрга чейин жолдор бүтөт деген, Бишкектин баары пробка. Эч качан биз бир нерсени айткандан кийин, могу срокко жасайбыз дегенден кийин, ошол срокто эч качан бүтпөйт. Мына, көлдүн неме жакты, юг жакты алыңыз, ошол бойдон турат жол. Качан эле бүтөбүз деди эле, ал жолду качанга чейин ушундай болот? Катуу көзөмөлгө алып, бирөөнү камап, бирөөнү отургузсаңар, иш алга жылат го. Жооп бере турган мал келди го, сөздөрүнө жооп бербей, кылабыз деди эле, кылбайбы? Эч ким жооп бербейт бизде Кыргызстандачы, эч ким эчтекеге жооп бербей атат азыркыга чейин. Жана пара алгандарды эмес, пара берип аткандарды да отургузуш керек, катуу көзөмөлгө ала башташ керек бул нерсеничи. Анан акыры могу БГУнун студенттери суранды эле, Алмаз Акунжанович, БГУда контрактты 10 000 сомго көтөрүп салыптыр экинчи курстагы, үчүнчү курстагыларга. Андай болбойт. Контракт деген окуу жылы башталганда, окууга киргенде канча болсо, ошол бойдон калыш керек. Ошон үчүн ал контракт. Ошо БГУну да карап берип койсоңор, рахмат.